Assalamu alaikum urmatlı fermerler, bizim kanalın görücülері. Tutmandı günümüzler menen. Men sizlerge bugün Sokuluk rayonunun seleksiyonlu ayılından 20 baş buqаны көрсөтүп берем. Бул жакта этке бакканга, жашы дагы, эти дагы бакканга, ат корумга киргизгенге мыкты абалга келип калган. Эс айткандай кылып мен силерге жеткирип берейин буюрса. 20 баш бука селекционный айылын билесиздер. Романовка айылынын ылдый тарабында болуп калат. То есть Часпиктен ылдый түшүп кетет. Часпиктен бери карап 5-10 мүнөттө жетип келесиздер. 5 мүнөттүк жол машина менен. Анда эмесе бир рет көрүңүздөр. 20 баш бука. Бул жерде этке бакканга, айрыкча ат көрмүш направлениеде букалар экен. Баары жоон жиликтүү. Булар өзү былтыркы жылы келген экен бул жака. Жайлоо көрүп келип, азыр жемге кирген мезгил экен. Жаңы жемге кирген мезгил. То есть 2 жыл жайлоо көрүптүр булар. Сиздер мындайча айтканда муну дыйкандан аласыздар туугандар. 2 жыл жайлоо көргөн, Былтыркы жылы июнда, быйыл дагы жайлоого толук чыгыптыр да. Булар жайлоо көрүп келген, ички майлары жайлоого толгон, мына көккө толгон букалар экен. Көрүп турасыздар мына. Суук көргөн, көрдүңүздөр. Bir cuma болуптур булардын жемге киргенине туугандар. Мына ушундай. Аулекөл бар экен, казакский породалар бар экен. Мисалы үчүн эң семиз бука ичиндеги мына. Теппесине 20 баш. Bir айда берип коюң чачыратып. Ош. Бука мына эң жаш бука арасында. 1,5 жаштык асты болсо алды. 2 жашка чейинкилер экен, 1,5 жаш, 2 жаш аралыгында букалар экен. В основном бакканга өтө сону мезгилине келип жетиптир. Ушу букалар жактыргандар болсо, чалып байланышыңыздар. 20 баш, булардын дүң баасын 68 миң сомдон коюп атат, буюрса. 68 миң сомдон туугандар. Машалла, букалар. Ат корумга 2 жыл жайлоо көргөн. Торпок мезгилине келген экен өздөрү, патсос. Шудан бери өзүнүн колунда экен. Хош. Мына көрүп коюңуздар. Бир четтен аралап телефондо соода кылам десеңиздер, мына көрүңүздөр. Эми Сокулукка жакын жер да. Хош. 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 Дүң баас 68 жашында, битке түшүп бересиз. Битке түшүп берем дейт байкем. Мына мен силерге жеринен көрсөтүп атам. Азыр ден соолугу боюнча байкемден өзүн сурайм. Булар не укол алган, нелер көргөн. Эми 1,5 жылдан бери өзү кармайт экен, ачыгын айткандачы. 1 жылдан ашык убакыт. 1 жыл 4 айдан бери өзү колдо кармап атыптыр. 2 жол жайлоого алып чыктым дейт. Пассосунду алып келип жайлоого алып барып, ал жакта шарп болуп уколдоп өзүнө келип, быйыл андай оору тийген жок дейт буларга. Быйыл өтө жакшы жүрдү дейт жайлоодо. Мына карасаңыздар, сыртынан арыктай көрүнөт. Өзү нык болуп толуптур. Спортивный экен да, жайлоодо жүргөн ошондо, Ат көрүм. Жайлоодон кийин 1,5 ай көктө болду. 1,5 ай көктө? Талаадабы? Талаада. Булар ичи толгон экен азыр, Как раз ат көрүмгө киргизе турган убагы. Булардын ден соолугу боюнча өзүңүз камерага жакын келип айтың. Буларга не укол алган, нелер болгон? Укол ушу кара сандык эле сайылган. 1 айдан ашып калды, 1 ай, 1,5 ай мурун. Башка спака азыр киргизгендикин сай элек эчтерсесин. Шарп болбоду быйыл? Жок, быйыл болгон жок, Башка балдарга аралашпай жүрдү. Жок, өзүнчө ушу 30 таш болупту, анын кичиректери келген жок. 20сы тандамал. 20 тандамал 30 болчу экен, онун алып калыптыр. 30 эч башка малга аралашпай өзүнчө жүрүптүр туугандар. Бул жагын өзүңүздөр сүйлөшүп көрөсүздөр. Мына алыс жол жүрүп куурап калган букалар эмес. То есть ал дароо киргизе турган да. Как раз обжора мезгили. Манайларын өзүңүздөр көрүп атасыздар. Селекционныйга келип, экран астынан номерлерге чалып, келип көрүп алып, же номерлерге чалып, телефон аркылуу соодалашып өзүңүздөр көрүңүздөр. Дүң баасы 68 миң сомдон дейт. Булар эми ачыгын айтканда салмак таштай турган букалар да. Бүт эле жоон жиликтүү букалар. Бир экөө гана кичирек, могу кичирек. Бир экөөсү муну, Так сөз жок. Көрүп атасыздар.